Мына, оюмду да жыйынтыктап алдым окшойт. Саламатсыздарбы! Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин 50 жылдык юбилейине арналган «Жаш калемгерлер» аттуу поэзия кечесин ачык деп жарыялайбыз. Театрдын ачсам сырдуу капкагын, калкып чыкты ханышасы сахнанын. Мария да, Зарема да эжебиз, көрдүң беле Бакча Сарай фонтанын? Бир жагынан ырдап жатат Абдылас. Ал кезекте театр жашта алда жаш. Бүбүсара, Адиля, Адетта, көрдүң беле Ак Куу көлүн, замандаш? Бириде пери, бириде мастан көрүнүп, кылтылдаган сымап болуп төгүлүп, айкалышып Бүбүсара уранда бийлеп жатты махабатка чөмүлүп. Чолпон балет театрдын күзгүсү, өткөн менен келечектин үлгүсү, көрүүчүнүн көз алдында кулпурат жаркылдаган эжебиздин нур жүзү. 10 жашында татынакай периште чалыкпастан чабак урду деңизде. Ак жолуңдан адашпастан, асыл зат кайда болсо жетип турду жеңишке. Гүл аңкыган күчтүү сезим тил менен, колдун учу, буттун учу сүйлөгөн кыргызымдын өчпөс чолпон жылдызы Бүбүсара эртиде кетти дүйнөдөн. Билимдерин жогорулатсок деп келишкен, бийиктикти багынтууга белсенишкен Миң Жылкыев болоттой чыгаан чыкса, мизим окоп майтарыла бет келишкен. Бул күндө окуу жай сыңан калбан Бүбүсара эжебиздин атын алган бийч эжеден кем эместей кээ окуучу билим алып өтсөк дейт ашыбандан. Жогорку окуу жай деп саналасың, жолун таап канат кагар сабаласың, тууруңан таптап баптап гүлүктөрдү тулпардай топко кошуп чабыласың. Билим алуу ийне менен кудук казуу, белсенгенге багындырар бийик ашуу. Эл журтунун керегине жарай билип, эң кымбаты адам болуп жолду басуу. Өнөр жолдун өркүндөтүп асыл кенчи, өбөк болуп тарбиялар азыр демсиң. Турмушуңдан керектүү сабак алып, тууруңдан көп таланттар таасирленсин. Элдин уулу болуу өзү урмат деген, элдин кызы болуу өзү кымбат деген, касиетке, сапатка ээ болуу бар калкына талыкпаган кызмат менен. Учурда күндөн күнгө өсүп өнүп, умтулууда максатына көңүл бөлүп, агайыбыз Чотонов Мамашарип ректорлук кызматынан үзүр көрүп. Баалайбыз бакыт кушу конгондугун, барктайбыз шыкка дем, күч толгондугун. Кубаттанып дагы далай кызмат кылсын. Куттуктайбыз 50 жылга толгондугун. Караңгыда жарык чачкан сөз касиети, чөлдөгөндүн суусунун кандырганда сөз кубаты, өлгөндү да тирилткен сөз таасири, сөз күчү. Жусуп Баласагын атабыздын ырлары миң жылдарды карытса да, бүгүнкү күнү да актуалдуу. Байкагын, сөз айтаарда ойлоп сүйлө, кордукту орой сөздөн тартып жүрбө. Ашык сөзүң атак даңкты пас кылат, көрө албастык өз башыңды жеп тынат. Билимдүү аз, эң арбын билимсиздер, акмактар көп, эң эле аз илимдүүлөр. Адамдарда айырма көп билинген, эң башкысы илим менен билимден. Сөзүмдү айтып, билимдүүгө кайрылам, сөздү билбес акмактарды не кылам? Акылсызга айтар сөздү таппаймын, о акылман, кызматыңа мен дайын. Сөз бизге Кудай буйруп көктөн түшкөн, адамдын асылдыгы ушул сөздөн. Киши көөнү түпсүз деңиз ашынган, билим бермет эң түбүнө катылган. Илим менен кырсык, кемтик түзөлөт, билим менен эл кыйыры бүтөлөт. Баары өтөт, түбөлүктүү жакшы атак, жакшы адамдын ишин айтып макташат. Сен өтөсүң, калтыр жакшы атыңды, атың калса сактаганың даңкыңды. Акын сенсиң, акын сенсиң ааламда, акын өлбөйт бул ааламда таптакыр. Акындыгың бүт дүйнөгө тараган, ар бир ырын эли үчүн арнаган. Алыкул, бул ысымды угаар менен эле биздин көз алдыбызга кыргыз жеринин кайталангыс эң бир сонун көрүнүштөрүн көркөм сөздүн сыйкырдуу күчү менен өзүнчө терең сырдуу обонго салып ырдап кеткен акын жөнүндө эле жарк этип келе калат. Турмуш менен акын бул экөө бирине бири канат болуп, бирине бири бутак болуп, бирин бири сүрөп отуруп керемет күчкө айланат. Ким берсе да жакшы берген бактымды, ким койсо да жаман койгон атымды. Ушакчыдан эмне кылам деп сурасам, 5 тыйынга мага сат дейт даңкыңды. Сатам, алсын, кайдан билсин баркымды. Чайга салып жутаар кезде заар тилин куйкалачу мен кыргыздын акыны. Каарлуу күнү берсе керек бактымды, аяз күнү койсо керек атымды. Ич арамдан эмне кылам деп сурасам, 1 тыйынга мага сат дейт даңкыңды. Сатам, алсын, кайдан билсин баркымды. Кантка салып жутаар кезде кара көңүлүн куйкалачу мен кыргыздын акыны. Шамал айдап көлдүн киргил көбүгүн, кашка суудай мөлктөй түшкөн өмүрүм, жыл айланып өткөн сайын жаштык күн, улам жылуу, улам ысык көрүндүм. Мөмө бактын жемишинен үзүлбөй, өстүм дуулап, эртең киме түңүлбөй. Ай, балалык жыргал нерсе экен го, учкан куунун канатынын бүрүндөй. Жарым саат кабак жытып кайгырбай, арамдыкка абийиримди алдырбай. Өмүрү деген сергек нерсе экен го, жаздын күнү тып-тып тамган жамгырдай. Гүлдүм ачык, Бир да жерди карабай, досторума кылдай кастык санабай. Өмүрү деген дайым жапжаш нерсе экен, улам жаңы жаратылган баладай. Акын сенсиң, акын сенсиң ааламда, ата бабам кадам шилтейт алдыга, бүт өмүрүң акындыкка берилген, эл жер үчүн кызмат кылдың эрк менен. Кийинки ырлар түрмөгү төбөсү көккө көрүнүп калган жаш акындарыбыздын калемине таандык. Алар Алыкул Осмонов атындагы сыйлыктын лауреаты Бердибек Жамгырчиев жана Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын адабий бөлүмүнүн башчысы Нуркуз Рыскул кызынын калемине таандык. Алло. Алло, апаке. Эркетайым, жакшы эле уктадыңбы? Эч кимден жаман сөз укпадыңбы? Көздөрүңөн кагылып кетейиним. Көрсөм экен көкөлө учканыңды. Балаң кандай? Сыркоолоп калбагыла, баскылыкка көп эле барбагыла. Үшүп калып суук тийип кыйналасың, үйдө жылуу чыгарбай кармагыла. Сиңдиң кандай? Окуусу жакшы бекен? Сырт кийимин жаңы алган жакты бекен? Эртең окуу кечигип калышпасын, эрте эле жылуураак жатты бекен? Жолду карап өткүлө, шашпагыла. Жок деп унаа жол кесип баспагыла. Жетип келет агырсык айтмак беле, жетишем да дегенди таштагыла. А кичүүсүчү телефон албай атат. Күттүм, бирок негедир чалбай атат. Бир саат мурун сүйлөшкөм, чыктым деген, бир да санаам түгөнүп калбай атат. Ой, апаке, угулбай калса керек. Отура тур, көрсө эле чалса керек. Бизде баары жакшы эле, үшүбөйбүз. Бишкек суук деп жөн эле айта берет деп жоотконтуп, санаага батпаса дейм. Ден соолугун аярлап сактаса дейм. Өмүр тилеп күн түнү апакеме, өтүп кетиш үчүн эч шашпаса дейм. Алтын апам, санаа аркап турарым ай, ар кыймылым арубак сурарым ай, садагалап жалынып карааныма, сактап турган колдоочум тумарым ай. Күндө бир маал көрбөсөм сагынаарым, күттүм неге кечсиң деп тарынаарым. Мерез турмуш ызгаары тоңдурганда, мээримиңдин отуна табынаарым. О, энеке, төгүлүп каламымда, ойго баттың доорумда, заманымда. Неге анда асманды карап жүрөм? Бейиш болсо өзүңдүн таманыңда. Ооба, бейиш, мээрим бар катылбаган. Ооба, бейиш, бакыт бар жашырбаган. Тирүүчүлүк өкүмүн сүрөт анан, наадандардын максатын батырбаган. Кадамынан күнүгө тапкан ардак, кимдер сенин ролуңду аткара алмак? Тагдырымдан запкы жеп кулап жатсам, жүрөгүңдү берерсиң башка жаздап. Убакыт, доор, балалыкты өтүп жатат, бир бурчтан бир бурчка конуп жатат. Сенделгенде карайлап жарык таппай, сенин гана жүрөгүң эшикти ачат. Бир окуя жүрөктү келет өйүтүп, бар бактысы чайпалып кеме чөгүп, жээкке сүрүп бул турмуш таштады эле, жан досумдун жаш эле энеси өлүп. Оңой менен кайгыны тоңотпогон, майышса да кайратын жоготпогон, өмүрүндө ыйлабас ошол досум энекелеп жер муштап шолоктогон. Карегиме кан толуп көлкүлдөгөн, калдым досум тагдырдын өртүндө мен, энекең бар сезилбес азыр сага, дүйнөдө жок бактылуу сенсиң деген. Достун сөзү чынында тереңди экен. Кайдан билдим кайгыга эленбесем, бар дүйнөмдү ичинен багып жүргөн бактымдын башаты. Энемде экен. Байкоо салсам, мен өзүмдү терең карап, мен чырпыкмын, балпайган энем дарак. Октоп келсе мылтыгын ажал бир күн, мен үчүн ойлонбостон энем барат. Жолдор татаал бул өмүрдө эне баскан, көөдөндөгү көзүмдү энем ачкан. Кара түнгө айланып энем жокто, каралбаган үйдөмүн желе баскан. Ашууларга көз жетпейт, энем ашкан. Санааларга ой жетпейт, энем баткан. Энелерди окшотом мен зор кемеге, түйшүктөрдү көтөрүп келе жаткан. Күлтөңдөгөн уулдарын кошо жандап, эне жүрөт чечилбес түйүндө да. Таяк менен үмүттү кошо кармап, эне жүрөт каарылар үйүндө да. Кол жетпеген сыйда да эне жүрөт, шор кетпеген ыйда да эне жүрөт. Тирүүлүктү айланып күн сыяктуу, тирүүлүктү жылыткан эне жүрөк. Тереңинде күн жаткан эне жүрөк, сезимине гүл баккан эне жүрөк. Ата журтка мээримин төшөп коюп, таш жолунда өмүрдүн эне жүрөт. Көлөкөңдү өлгүчө коштогон ким? Көңдөй уулун жаманга кошпогон ким? Бейишиңден айрыган тозок ошол, энелердин жүрөгү токтогон күн. Энелердин жүрөгү токтобосун. Эртеңимди кечээ төрөп алып, мен эркелеген мүнөзүңөн алып дем. Бардык түйшүк унутулат жыттасам, бала өмүргө азык деген анык бейм. Өз жанымдан өнүп чыккан бутагым, өйдөлөрүм, улам бийик учарым. Саксагайым сапарымдан жол бүтпөй, сагынарым сени көздөй учамын. Кара кыздын кандай болду тагдыры? Кадыр билчү жанды тандай алдыбы? Дээрсиз эстеп өткөн кеткен кездерди себелесе салкын жайдын жамгыры. Мен да сизди эстеп жамгыр жааса эле безеленип тынчым кетет анча не. Жаза баскан айрылууга биздеги жамгырлуу кеч күбө болбой калса не? Улутунуп унутулбас күн үчүн убай тартпай керек эле күлүшүм. Эстеңизчи сиз да мени жамгырда, эгер калса сезимде аз үлүшүм. Эстеңизчи, эгер калса үлүшүм. Кээде эле сизди ойлосом, кең дүйнө тарыпага батпай кетем. Алдастап шаштым кетип, айрамды издеп таппай кетем. Турмушум бөлөк азыр. Бирок да сизди ойлого барат титип. Жан дүйнөм ооруганда жанымда болууңузду санап кетем. Сиз мени ойлойсузбу? Пайдасыз жолугуубуз болбосо эмне? Жараткан бактыбызды коргосо эмне? Эскирип кысалыктар, экинчи эстебеске сөз бергенмин. Мен эми сизди ойлобойм, мезгилден кайрат алып өзгөргөнмүн. А бирок жетпейт эрким. Мен сизди унута албай калат окшойм. Унутам, болду деген сөздү кайра кайрып алат окшойм. Мен сизди унута албай калат окшойм. Көөдөндү боштук ээлеп алган үчүн, көңүлүм көп нерседен калган үчүн, жадырап баштагыдай жайнай албайм, жашоонун өзү жалаң жалган үчүн. Буулугуп букулдаган күндөр үчүн, бушайман болуп өткөн түндөр үчүн, айранды үйлөп ичмей адаттапкам, алкымым ысык сүткө күйгөн үчүн. Ачуу сөз көкүрөктү тилген үчүн, ачуу күн так төбөмөн тийген үчүн, азыр мен баштагыдай күлбөй калгам, ак жерден жалган белим ийген үчүн, көзүмдөн далай жашым аккан үчүн, көөнүмө көп азаптар баткан үчүн, көп кейип чыча албай калгам азыр, көрө албас сүйкөп койгон баткак үчүн. Неге чалдым? Неге чалдым? Неге сени эстедим? Кыйын болду жүрөгүмдөн кетмегиң. Эми сага чалбайм, жазбайм деп коюп, эрки жетпес мүнөзүм аек менин. Унутам деп, эчен ырды жазам да, убайымга эки эселеп батам да, сени кылып ара жолго таштаган, сени сүйүп калганым катам да. Оңдой албай келем ошол катамды. О, Жараткан, ушул сенин жазаңбы? Жаштыгымдын гүлдөй турган чагында жарлаң өкүт, армандарды жазамбы? О, Жараткан, ушул сенин жазаңбы? Атам айтчу, сынба сөлтүк кепке деп. Энем айтчу, турба көлчүк жерге деп. Ошондуктан ооз көптүргөн көптөргө ой бөлүшүп жүрмөк эмне деп. Ачуум келсе, ар кимдерге асылбайм, арыздашпайм, айкыра албайм, бакырбайм. Анткени мен ырлар менен бийикмин, анкорлонгон арсыздарга басынбайм. Ырлар, ырлар, багым тоодой эх менин, ырга толо чиймеленген дептерим. Кыйын болмок булар мендик болбосо, кир дүйнөгө аралашып кетмегин. Сен адамсың, жарты эмес бир бүтүн, сезгин, тапкын, бар бакыттын үлгүсүн. Тумандан да көрсөк болот жарык нур, туура кармап бул турмуштун дүрбүсүн. Калп дүйнөгө казык болуп не керек, калса калар жакшы сөзүң бир күкүн. Сен адамсың, акыл эстүү жансың да, сенек болуп тирүүлүккө жанчылба, аздыр көптүр кайгы үчүн кайгып, адам деген дарийиңе камчурба. Үйүп алып көөдөнүңө боштукту, үмүт менен дарийиңе камчурба. Сен адамсың, жапыз болуп тепселбе, сезим өлүп калбаш керек эч сенде, таң калтырып басып кеткен кулабай тагдыр келип так жүрөккө тепкенде. Көзүң барда ак тил менен жан үрө, көөдөнүңө адамдан сепкенге. Сен адамсың, кенен атта тушалба, сен адамсың так жебедей учалга, келечегиң жатпаш керек оролуп, келечексиз кайгы санаа кусаңда. Каалайм сага нур жолдордо адамзат, кана эмесе тагдырыңды утанда. Тилиң сени кантип жолдо калтырсын, тилди чансаң, эне тилдин ан турсун. Ниетиңди башка тилге түздөсөң, не жүрөсүң Кыргызстандан маңкуртум? Көкүрөктө эрибеген көк муз бар, көчмөндүгүн тааныбаган тексиз бар. Кечээ эле келип алып айылдан керкейишет орусчалап көп кыздар. Көйрөңдөрдүн мине турган төсү миң, көмкөрүлүп ары жатат кээсинин. Айылында калтыргандар тил наркын, айгинелейт жукалыгын мээсинин. Кызып сүйлө, кыргыз тилде нак жоктой, баркын көтөр келечекке так кошпой, өзгөлөрдү өз тилиңде ырдатып, кыргыз тилге кызмат кылгын бапковтой. Калба тилим, таманында чаң жолдун, кайратың бар каруусундай оң колдун, кадырыңды тепсеп жүрөт төбөңдө, дөөдүрөгөн көп балдары чоңдордун. Дал ушулар ата журттан тыш калган, дүйнөсү да кебетеси бүт жалган, ой туюму такыр калбай кыргызча, орус тилдин колтугунда ышталган. Чыккынчылар мекен суусун ичпесин, чоңдун баары кыргызчалап иштесин, журтуң үчүн сүйлөбөгөн тилиңди жулуп ыргыт, андан көрө ичесин. Кыргыз үчүн терим агып чекемден, кыргыз үчүн азаптарды кечем мен, таптагандар, таштагандар өз тилин, талтаңдабай чыгып кетсин мекенден. Жаралып калган үчүн корстон болбой, жан багып калган үчүн арстан болбой, адам бол деп атпайбы сүйгөн жарды, адам бол деп атпайбы билген жарды. Чөнтөгүң кабат кабат болгон менен дүйнөң жарды, дүйнөң жарды, дүйнөң жарды. Кийинки ырлар түрмөгү биздин окуу жайыбыздын студенттеринин калемине таандык. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Ай бала, ал дагы нандарды таштандыга таштап келчи. Бир күкүм нанга жетпей өлүп жатат адамдар, улук экен нан дебей тебелеп жатат айбандар. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Менин боюмда бар. Боюңда болсо эмне кылайын, алдырып сал. Бир балага жете албай зарыгып жүрөт адамдар, кереги жок буюмдай ыргытып жатат адамдар. Эх, жаным кейит ошого. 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 Ай бала, алды жүктөрүмдү аялдамага жеткирип койчу. Мээримин албай эненин араба сүйрөйт жаш балдар, ата эненин эмгегин баалабай жүрөт жаш балдар. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Алло, да, ким бул? 100 гектар? А, өзүм алам аны. Ооба, өзүм алам. Акча? Болуптур, азыр акчаны банк менен которуп коем. Канча? Миллион? 2 миллион берем. Ооба, которуп коем. Жок болсо да байлыгы, ыраазы болот Кудайга. Турса дагы байлыгы, дагы, дагы деп суранат. Жетпейт тура адамга. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Сени бага өлүп тажадым. Жаныңда бектем экенсиң. Өлбөй койдуң го. Карыларды урматтап багат экен адамдар. Картайып кетти бул адам, пайдасы эмне дегенсип таштайт экен адамдар. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Чоң кыз, чоң кыз, акчаңыз түшүп калды. Дени сак адам болсо да, сел саяк болуп олтурат. Майып адам болсо да, жардам берип кол сунат. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Ар намысты бек сактап, айым болуп жатышат. Кыткылыктап күлүшүп, абийирин төгүп жатышат. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Алло, мам, кечээң көргөн акчаң жетпей калды. Да салыйчы. Таап бер, таап бергин. Жыртык кийим кийишип, бейкапар жүрөт жаш балдар. Ата энесин кыйнашып, клубтап жүрөт жаш балдар. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Бүгүндөн калбай акчамды таап бер. Аны муну билбейм, кайдан болсо да таап бер. Уялбайсың, качан таап бересиң? Да канча ойлойм сен, таап бер бүгүн. Таап бер акчамды. Кредиттен кредит алышып, төлөй албай куурашып, башка өлкөдө өзүнчө бушайман болуп жүрүшөт. Эх, жаным кейит ошого. Эх, жаным кейит ошого. Эх, Жаным кийин кошолот. Сууну кирдетпегилечи. Суунун да сурагы бар. Сууга таштан таштабагылачы. Сууну аягылачы. Сууну таза кармасаңарбы? Суу деген ыйык го. Суунун да кадыры бар го. Мөлтүрөп чыккан булакты баалап ичет адамдар. Таза экенин билишпей, кирдетип жатат айбандар. Эх, жаным кейит ошол. Эх, жаным кейит ошого. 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 Кыргыз тилин эч бир тилге теңебейм. Кыргыз тилин байлык менен ченебейм. Тилим менен учуп чыгып асманга, кыргыз тилин бүт дүйнөгө себелейм. Кыргыз тилин тарта албайсың сүрөткө. Кыргыз тилин сактап келем жүрөктө. Тилим менен сыймыктанам дүйнөгө, тилим дагы токтоп турбайт мүнөткө. Көктөмдөгү жок азындай гүлдөгөн, көчмөн элим кыргыз тилде сүйлөгөн. Ата бабам сүйлөп келген тил менен мен да сүйлөп өткүм келет дүйнөдөн. Мезгил өтүп, эртең кайра таң атат. Мемиреген элестерди жаратат. Көп жерлерди кыдырсам да көрбөдүм орусчалап үргөн итти папалап. Ал анткени Манас сүйлөйт кыргызча. Чыгармасын жазып келген Чыңгызда. Ишенбесең, үйгө чейин барыңыз, итим дагы үрүп чыгат кыргызча. Тилек болбос эненин тилегиндей, жүрөк болбос эненин жүрөгүндөй. Эне гана арулукту баштап барат, кан тамырдын жүрөккө түшүшүндөй. Сүйүү болбос эненин сүйүүсүндөй, мээрим болбос эненин мээриминдей. Эне гана бейкуттукту баштап барат, эне бакыт наристенин күлкүсүндөй. Эне гана сени ойлоп санаа тартат, эне гана сен өзгөрсөң дароо байкайт. Эне гана бакытыңа энчиленген, эне гана кырсыктардын алдын сактайт. Ырларым бүтүн бойдон сүйүү баян, мазмуну маңызы да сага арналган, мааниси жагабы элге биле албадым. Ай бирок сүйүү сөзү тынбай жааган. Сүйүүгө кимдер гана кабылбаган, чечендер сөз таба албай сөздөн танган, кабылаң баатырлар да тайсалдабас, сүрдөнүп сүйгөнүнөн тайсалдаган. Калемгер махабатты даңазалап, барака батыра албай роман жазган, сүрөтчү боекторун төркүн чалып, сүйүүсүн боек менен сырдуу каткан. Уз чебер удургутуп ой кыялын, кийизге жүрөк сымал оюн таккан. Сүйүү бул сүрөттөлгүс улуу баян, сүйүү бул уч кыйры жок бүтпөс дастан. Сүйүү бул уч кыйры жок бүтпөс дастан. Ыр төгүлөт, кайгы муңга баткандай. Ыр төгүлөт, нөшөр жамгыр жаагандай. Бирок билбейм, сезилет го негедир, сезимдерим ыр жазышып жаткандай. Токтобой ыр төгүлөт, ыр төгүлөт. Кой десем, таарынчудай ал сезилет. Колумду калем сапка алып барып, оюма ой кошкондой бир өңдөнөт. Бүгүн не ырга түртөт ойдун баары. Койгула деп кайгырып турсам дагы, жоготуп жүрөктөгү муң кайгыны. Ойлодум, бул не деген бүтпөс ыр деп. Сурадым, барбы мага айтаар бир кеп? Жооп бербей, үнсүз турат сезим туюм. Атадым бул ырымды бүтпөс ыр деп. Аярлачы, кайда шашасың? Тирүүлүктө түйшүк арылбайт. Кордой бербе, ая өзүңдү. Колдон түшкөн жылдар кайрылбайт. 10 жыл мурда түшкөн сүрөттө сулуу, сергек, жашсың, карачы. Уурдай берет тура аста аста жылып аккан жылдар арасы. Үлгүрөм деп үйгө, кызматка үрөп, жанды эрте түгөнбө. Баратасың күндө картайып. Өз дүйнөңдү корго, тазала. Убактыңды бөлбөй өзүңө, көрө оокатка өлчөп ченепсиң. Эс ал, укта, сергит жаныңды. Сен өзүңө өзүң керексиң. Ыр төгүлөт кайгы муңга баткандай, ыр төгүлөт нөшөр жамгыр жаагандай. Бирок билбейм, сезилет го негедир сезимдерим ыр жазышып жаткандай. Токтобой ыр төгүлөт, ыр төгүлөт. Кой десем, таарынчудай ал сезилет. Колумду калем сапка алып барып, оюма ой кошкондой бир өңдөнөт. Бүгүн эмне ырга түртөт ойдун баары? Койгула деп кайгырып турсам дагы, жоготуп жүрөктөгү муң кайгыны, ойлодум: бул эмне деген бүтпөс ыр деп. Сурадым: барбы мага айтаар бир кеп? Жооп бербей үнсүз турат сезим туюм. Атадым бул ырымды бүтпөс ыр деп. Атыңдан кагылайын, туулган жерим, көк жашыл шебериңден эмгектендим. Боз алачаңга бөлөп көчөлөрүң, бозой кез сенде калды жаштык кезим. Асылсың, ыйыксың сен, туулган жерим. Журтумду гүл зарлантып, гүл экпедим. Жүрөктө калат бирок алмашылбай жыргалдуу, күлгүн курак өскөн кезим. Кылымдар каарыткансың, туулган жерим. Жер энем, кайрат берчү өзүң сенсиң. Жетилген куштарыңды учура бер, кулаш жайып ааламга канат керсин. Сен барда мен да бармын, туулган жерим. Ак калпактуу, каада салттуу кыргыз элим. Сен менен жашап келем, жашай берем. Түбөлүккө мен жанымды сага берем. Сенде өстүм, сенде өсүп келатамын. Сен жөнүндө көп ырларды жаратамын. Сен үчүн баатыр болуп, жоокер болуп, түгөнгүчө кармашамын тамчы каным. Мен кыргызмын, кыргызымды коргоймун. Баатыр Манас аталарды жолдоймун. Келечекте Ала Тоолуу жергемди колдон келсе гүлдөтөмүн, оңдоймун. Кыргыз үчүн жаным берем, каным берем. Урпагымын баатыр Манас кыргыз элден. Кыргыздан баатыр чыккан канчалаган, ошолорго башым ийип таазим этем. Замандын жолу улук жол, улук жолун сыйлап өт. Замандын жолу кутман жол, касиетин сыйлап өт. Заман. Калыгул жазып калтырган заман, баласын баалап саттырган заман, эшектин сүтүн аш кылган заман, эненин сүтүн таш кылган заман. Көңүлдү муздай катырган заман, шайтандай жойлоп азгырган заман. Кадамды алга таштасаң болбой, жолуңду тороп курчаган заман. Колунда барды кутурткан заман, колунда жокту куураткан заман. Татаал бир мисал жараткан заман, жериңди тартып саттырган заман. Көңүлүң айнып, жийиркенген заман, пенденин баарын кейиткен заман. Жашоого кадам таштасаң болбой, акыйкат жолун билбеген заман. Иш издеп таппай тентиткен заман, жакшыга жаман иргелген заман, ыйманды кордоп кетирген заман, ыплас жолдо изденген заман. Кууш жолго салып кордогон заман, тургузсаң тайып болбогон заман, жаманды кууп кетирсең болбой, жаныңа жакын жолоткон заман. Айбандай болуп оттогон заман, мезгилди бекер короткон заман, көңүлдү гүлдөй соолуткан заман, маймылга жүздү окшоткон заман. Заман. Акын жолу. Ардактуу жол урматтуу. Жаман акын эл алдында уяттуу. Акын жазган, биз окуган төрт сапыр дүйнөгө калуу керек жаңылбай. Жаз, жай, күз, кыш мезгилим сыяктуу. Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин 50 жылдык юбилейине арналган «Жаш калемгерлер» аттуу поэзия кечесин жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.